Мына ушул кочкордун породасындагы, ушул кочкордун параметрлериндеги талапты көбүңүздөр койгонсуздар жана көбүңүздөр издеп, биздин каналга чалгансыздар, туугандар. Демек, убакыт келди. Бүгүн мына ушул кочкорду сатууга чыгарып аткан тууганыбыздын берген маалыматтары боюнча айталык. Кочкордун бою метр 2, метр 3тү көрсөтүп жатат уровеньде. Ал эми жашы болсо 4 тиш. Узундугун дагы көрөсүздөр, узундугу дагы өтө узун. Мордасынын, кулактын жоондугу, кулактын узундугу, баардыгы ченеп көрсөтүлгөн, туугандар. Андыктан видеонун аягына чейин сөзсүз түрдө көрүңүздөр. Жана ушул кочкордун параметрлери жана породасы красавчиктин линиясындагы линия сиздерге туура келген болсо, калтырган номерлерге чалып, тез арада байланышасыздар. Кочкордун баасы 160 000 сом, бир аз кеми бар экен. Машалла, көрүңүздөр, кочкордун кулагы жана мордасы өзүнчө келишип, сонун болуп турат экен, туугандар. Андыктан мына ушул кочкордон урук алам десеңиздер, арашан породасына жаңыдан өтүп аткандар же болбосо корону жаңыртам дегендер ушул кочкорду көрүп, ээси менен байланышып, жакшы келишип, салдырып алсаңыздар болот. Кочкор азыр Жалал Абад областуна караштуу Ак Суу районунда турат. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Андыктан видеону сөзсүз түрдө аягына чейин көрүңүздөр, лайк, комментарий калтырыңыздар, туугандар. Өзүңүздөрдүн жакшы гана ой пикирлериңиздерди калтырыңыздар. Башкача эрмектеп, сын сыпат айтып, башка бирөөнүн соодасына тоскоол болбоңуздар демекчибиз. Мына бойдун бийиктигин өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ал эми узундугу 1,65ти көрсөтөт. Бул эң жакшы көрсөткүчтөрдүн бири.